Балыкчы шаарынын мэри Азамат Арныбек уулу Чолпон Ата шаарынын мэри болуп, жаңы кызмат ордуна жол тартты. Азамат Арныбек уулу өзүнүн жетекчилик мөөнөтүндө шаардагы инфраструктураны жакшыртуу, коомдук кызматтарды өнүктүрүү, эл менен түз жана ачык байланыш түзүү сыяктуу бир катар маанилүү багыттарда алгылыктуу иштерди жүргүздү. Тазалык жана шаар көркүн жакшыртуу, социалдык жана маданий долбоорлорду ишке ашыруу, жаштар жана коомчулук менен активдүү иштешүү, калктын кайрылууларына ыкчам жана жоопкерчиликтүү мамиле кылуу сыяктуу демилгелерди ишке ашырды. Инвесторлор менен ийгиликтүү иш алып барды. Мамлекеттик бюджеттин эсебинен ири каражат бөлдүрүп, ири объектилердин курулуш иштери аяктап калды. Азамат мырзанын жетекчилик иши элге болгон урмат сыйын, жоопкерчиликти жана эл менен биргеликте иш алып баруу маданиятын айгинеледи. Балыкчы шаарынын тургундары аны жөн гана жетекчи эмес, адамгерчиликтүү, сабырдуу жана элге жакын инсан катары терең урматтап, чын ыкластан ыраазычылык билдиришүүдө. Анын шаардын өнүгүшүнө кошкон салымы, калк менен түз байланышта болуп, көйгөйлөрдү чогуу чечүүгө умтулуусу элдин жүрөгүнөн орун алды. Чолпон Ата эли ишенимдүү жетекчи менен толукталып жатса, Балыкчы эли урматтаган уулун ыраазычылык менен узатып жатат. Азамат Арныбек уулуна жаңы кызматыңызда ийгилик, бекем ден соолук жана элге кызмат кылууда Аллахтын жардамы болушун каалайбыз. Балыкчы шаарына жетекчилик кылган мезгилдеги ишмердүүлүгүңүздү жогору баалайбыз. Элдин ишенимин актоо чоң жоопкерчилик жана сиз аны ар дайым татыктуу алып жүрөрүңүзгө терең ишенебиз. Ак жол сизге, Арнабекович.